Салам, достор! Мен Жоки. Жана Баткен областынын кеңешчиси боюнча бир кайрылып кетейинчи. Интернет уже, Фейсбук түтөп кетпей болду. Кечээ 200 000 доллар менен кармалды эле, «подстава, подстава» деп эле уже Фейсбукту түтөтүп таштадыңар да. Эй, мекенчилдер, каяктагы подстава? Каяктагы подстава? Кайсы подстава? Подстава деген жок азыр. Азыр жок. Силер каяктагыны ойлоп чыгып атасыңар? Подстава деген жок. Андайды эч ким кылбайт. Эмнеге туруп алып 250 чал аксакалдарды чогултуп алып эле «подстава» деп Фейсбукту уже не могу, уже не могу көргөнгөчү. Эй, чыдап турсаңар, чыгат эле го. Ош бетер сүрөтүнүн баарын жайылтып алып, баягы эмне кылып атасыңар? Мен жана дагы өчүрүп койдум эле сурагандан ошол. Сурагандан өчүрүп койдум эле. Кайра эми ушу менен тыйылып калат го десем, жок, Баткендин баарын чогултуп алып. Аспеков деле ошол 200 000 менен кармалган. Эмне анда чыгып койбойсуңар? Бирөөң «подстава, подстава» деп. Мындай адам болчу, тигиндей адам болчу деп. Бул деген башында эле ошо Баткенди, Садыр байкең президент болгонун астында эле ошондо Баткенди берген. Эмне деген бешеный акчаларды жасаган. Эмне, ошону таза дейсиңерби? Садырды эмне, ошол эмне, күйгөндөн, түрмөдө жаткандан колдоп жүрдү дейсиңби? Мына ошонун кесепети, мына мондай акчаларды иштейм, жейм деп. Андайлар толтура, бомбить этип аткан мекенчилер толтура. Канчасынан көзүн жумуп атат, канчасынан эметип атат. Канчасынан эметип атат. Мына даже скоро даже мен ошолордун баарын ачыктайм. А эмне бизди карабайсыңар силер? Эмнеге бизди карабайсыңар? Биз мына до сих пор эч жерге жумушка, эч жерге бара элекпиз, эч кандай понтто ура элекпиз. Эмнеге бизге силер бизге карабайсыңар бизди? Анан отуруп алып, каяктагы тиги областтын, бул губернатордун, уже губернатор менен тең тайлашып калган, уже губернатор чечпеген маселени чечип калган кеңешчиси болуп алып, отуруп эле кайра кайра эле «подстава, подстава» деп. Эмнеге чалдардын баарын алып чыгып атасыңар? Ошону жеткирип койгула, болду. Тынч отурса, бат баттан чыгып кетмек. Кайра отуруп алып, сүрөттөрүн жайылтып, өзүңөр чыгып атасыңар маяктанчы, эки достун кыжырын кетирип, кайра кайра, кайра кайра. Өзүнүн убактысы бар, мунун өзүнүн убактысы бар, чыкмак, чыкмак. Ош бетер нерв кылып атасыңар. Ошо, достор, мону ошо мекенчилерге жеткирип койгула. Мондайлардын концерттерин дагы, башкалар дагы токтотсун, токтотсун.